Кээ бирлер айтып атышпайбы: «Ой, Манасты Таласка койсо болот эле, таластыктарга берсе болот эле», — деп. Ай, Манас деген бул таластыктардыкы эмес, Манас бул кыргыздыкы. Манас бул кыргыздын духу, кыргыздын руху, кыргыздын келечеги жана кыргыздын өткөн тарыхы. Манас менен кыргыз кыргыз болгон, мындан ары да ушундай болот. Туура, Жалал Абад деле жаман шаар эмес болчу, бирок Жалал Абад Индонезияда, Жалал Абад, Жалал Абад Афганистанда бар, Жалал Абад, Жалал Абад Пакистанда бар, Жалал Абад Индияда бар, бирок Манас бир гана кыргызда бар да. Манас бир гана кыргызда бар. Дүйнө жүзүндө Манас деген шаар бир гана кыргызда бар. Мен ойлоймун, урматтуу президентибиз эң туура чечим кабыл алды, туура чечим кабыл алды. Бул азыркыга эмес, келечек муундарга. Муну дагы бир 20-30 жылдан кийин көрөсүңөр. 30 жыл өтөт, 20 жыл өтөт, 50 жыл өткөндөн кийин биздин азыркы жаш балдарыбыз чоңоюшат, анан ошолор айтат, бизге рахмат айтат ошондо.